Башым ал деми, Гүлчоро, туруп арага эпти турган Гүлчоро, элдешип сал деми. Ошол кезде дарайга жетелейсип калыштым аяк шаарына. Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр! Назарыңыздарда «Айкөл ааламы» телекөрсөтүүсү. Бабалардын жомогу байыртан бери улантып, уккан жанды кубантып келаткан Айкөл Манас атабыздын Көкөтөйдүн ашындагы болуп өткөн окуясы тууралуу кеп кылмакчыбыз. Манас атабыз ашты баштап, элди баштап, ошол жерден эчен деген түрлүү окуялар өткөн. Дал ушул окуялардын бири Түктү Түкүбай менен Чыканактай эр Агыштын күрөшүнүн дал экөөнүн беттеше турган жерине Камил манасчы айтып келип токтоду эле. Андан ары уланта турган биздин улуу Манасыбызды айтып бере турган жаш жигитибиз бар. Жаңыдан Манас өнөрүнө аралашып, Манастын деми менен, Манастын кубаты менен Манас атабыздын улуу баянын айтып келаткан жигиттерибиздин бири Нурбек Талантбек уулу. Кош келгин, Нурбек! Эми ушул өткөндө Камил манасчы ушул жерден токтоду эле да, ушу Түктү Таман Түкүбай менен Чыканактай эр Агычтын күрөшүнөн. Андан ары баягы Кошой атабыз менен Жолой атабыздын күрөшүнүн уландысы кетет эмеспи. Ошол экөө баягы күрөшө турган жеринде кандай болуп башталат күрөш? Бул кыргыздардан Чыканактай эр Агыш менен кангайлардан атайын балбанга алып келген бул Түктү Таман Түкүбай экөөнүн беттешкенде алгач эле баатыр Манаска атабызга эр Агыш атабыз айтат эмеспи: «Мен ушу күлкүлүү, күлө турган жайым бар эле, күлкүчү элем ушундай бир кызыгына киргенде». Кишинин колу тийсе эле. Кишинин колу тийсе эле. Анан бул мындай балбан келгенде кош бетер күлүп жатып калбайын, калың журттун баарысын бир балекетке салбайын, намысты колдон кетирип калбайын. Андан көрө бир кызыгына кирип, качан бир мен күлө баштаганда талдуу жерге бир томокко тартып ийсең, ошондо бир этим кетсин ачынып, каным кетсин чачылып, анан мен чындап уруш салайын, баягы алмактан келген балбанды көтөрүп жерге урайын дегендей, ушундай бир айткан саптар бар да. Ошентип отуруп, ошондой дем менен Манаска айтып, анан өзү ошо күрөшкө түшөт да. Чыканактай эр Агышчы атабыз күрөшкө түшүп, антип мынтип отуруп, арадан бир нече күн өтүп, 2 күн өткөндө, анан баягы күлүп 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 жүрүп, Агыш атабыз Манаста намысты бул колдон кетире турган болду, күн артынан күн өтүп, убакыт өтө турган болду деп томокко тартып, ошондо кара эти мурну ачылып, анан баягы турган жеринен Түктү Таман Түкүбайды чалкасынан салып, үйдө болгон кара ташка эки бөлө салат. Ошол менен бул Агыш менен Түкүбайдын күрөшкөнү бүтөт да. Күрөшкөнү бүтөт. Андан ары окуя Кошой менен Жолойдун окуясында өтөт. Эми бул Кошой атабыз менен калмактардын кан Жолойдун күрөшү өтө чоң окуялардын бири. Алгач эле болгондо ошо чоң салмактагы даражада Кошой атабыз чыгат эмеспи калмактардын Жолой мененчи. Анан ошо Кошой атабыз дагы өзү алгач ошо балбанга өзү түшөйүн дегенде, бир Сагынбай аталарыбыздын, Саякбай аталарыбыздын вариантында өзү түшө албайт алгач элечи. Биринчи Жолой чыгат. Жолой чыгып, капырлардан Жолой чыкканда, кыргыздардан кайсы балбан ылайыктуу деп, Кошой атабыз өзү балбан тандап, кыргыздын мен мен деген кандарына буудайыкты, муз бурчак, көкчө баш болгон казактын 12 кандын баарына барып, ылайыктуусун көрүп, анан бирин да жактырбай коюп, анан акырында Манаска келгенде, Манас атабыз ойлоп, анан Кошой атабыз өзү дагы ушу баарын эле Кошой атабыз айттырбай жүргөн, өзү ойлоп болгон да. Анан ушу чоң ашта, чоң тойдо эр сайыш болот. Эр сайышка да Манас чыкса, эми ушул балбан күрөшкө дагы Манас чыгарып койсок, бул Манастан башка кармана турган кишиси жокпу деп, калың эл кытайга шылдың болобуз, кылымга ушак кеп болобуз деп, анан Кошой атабыз айттырбай өзү түшкөн жай бар да. Өзү жаш кезинен балбан болуп, урушка көнгөн даңгыл болуп, ошондой өскөн атабыз жаш кезин бир эстеп, анан өзү ушу 30дагы күпүлдөп турган Жолойго өзү түшкөн жай бар да. Анан бул оңой эле ала койбойт да. Ооба, оңой менен Жолой менен Кошой атабыздын кармашканы оңой болбойт. Алгач ошо Кошой атабыздын күрөшкө түшөөрдө кийгенге кандагай жок эле. Ошо менин кийген шымым, кандагайым 40 текенин териси, кылдыратып тиктим эле аялым. Аны Жолой кармап алса, мени абийирим айрандай ачылбайбы, абийирим айрандай ачылгандан кийин абакең ажалдан мурун өлбөйбү, акырет жүзүн көрбөйбү? Андан көрө ушу келиним Каныкей уз деп билчү элем, ошо жасап жүргөнү шым таап бербейсиңби, кандагай таап бербейсиңби деп айтат да. Анан Манас атабыз баягы Ажыбай менен Чалбай чакырып, баягы жаш кезден айтып жүрчү эмес белең, ошо жеңем Каныкей жасайт, ушундай бир арнап жасап койгон шым кандагай бар деп, ошону алып кел дейт да. Анан алып келип, аны баягы Кошой атабыз сүйүнүп, бул шым экен деп, анан кийет. Кийип келип, анан бага эле келгенде, анан бага эле кийип атпай калып. Май куйрукка май куйрук туш келбей калып, анан ошондо анан муну кылганга катындын эт жүрөгүн тилбейби, мунун чабалдыгын билбейби деп, ошондой бир башка сөздөр айтып. А бир чети Кошой атабыз туруп, мисалы, ошо Сагынбай атабыздыкында ошо шым кандагай батпай калганда, Ажыбай менен Чалбайга эптеп эки көзүн ымдап, кириш, тарт эле, буттан тарт, чой депчи. Бул Манас баатыр кайра энен Каныкейди өлүм кылып койбосун, бул дагы тилинде мөөрү бар эле, андан көрө эптеп эптеп батыр дегендей бир ыкма кылат. Анан баягы Каныкейдин каргышына калса, кыргыз оңолбой калат, касиеттүү эле. Ошонун ошондой бир улуулугун билип, тилинде мөөрү бар экенин билип, анан Кошой атабыз баягы аргынгандан Ажыбай менен Чалбай жанагы май бак электин учунан май куйруктун кашатка чейин капшырып койгон теги бар эле да Каныкей энебиздинчи. Ошону баягы экөө билип, анан ошону анан экөө эки жактан чоюп, тээп, чоюп, бут менен чоюп тартканда, анан баягы капшыт ачылып, анан Кошой атабыз кийгенде тим эле май куйрукка май куйрук кынапталып, бак элекке бак элек бап келип батып, анан ошону кийип чыгып, анан баягы жолок аткан Жолой каапырга анан бата берет. Бата бергени бар да. Каныкей энебизге бата берген. Ооба, Каныкей энебиз келип, ушул Каныкей энебиз дагы Көкөтөйдүн ашына барган болот анан. Атайын ушул Кошойго ылайыктап тигип Арнап койгон дейт да. Ошо бата алайын, өзү согончогу канабай, солуп чачын тарабай жүргөн Каныкей энебиз муну билип, алдын ала анан ошо Кошой атабыздан бата алат. Анан Кошой атабыз бата бергенде, ырым ушундай экен деп, тиги капыр менен мусулман кошо айта берип, анан батадан Семетей атабыз бүтөт. Анан камданып Кошой атабыз да туулсун деп, Алмамбетке да кошо бата берип. Ооба, ал жер Канчоро Чубактын, Алмамбеттин уулу Гүлчорону кошо айтып кетет эмеспи. Ал каарынан калганда, тиги көбөчтү көргө киргиздин, көк жалдыгын билгиздин, чындап ачуусу келгенде чоң атасы Жакыпты кошо чын дүйнөгө кетсин дегенде, бир башкача, бир мындай өзгөчө бата берет эмеспи. Анан ошентип, анан экишер анан күрөшкө түшөт да. 7 күн, 7 күн түн кармашты дегени айтылат эмеспи эпосто. 7 күн, 7 күн кармаш, 7 күн, 7 түн кармашты дегени. Эми бул өзү Кошой жаш кезинен балбандыкка ашынган, өзү ошондой балбандыктын чебер устаты. Жолой дагы балбан, ал дагы алдыра койчу шер эмес да, оңой менен эр эмес. Анан ошондой шерлер алеки заматта бирин бири жыга койчу абалда эмес, экөөнүн тең күчү. Деги 90го таяп калган Кошой атабыз дагы карып калса дагы алдырбай, 30да күпүлдөп турган баягы Жолой баатыр дагы оңой менен Кошой атабызды ала албай, эки шердин бул жердеги күчтүүлүгү, балбандык дарамети, каруусу абдан чоң экени көрүнүп турат да. Эми ошондо баягы кыргыздын намысын качырбай, кутун учурбай, касиетин кетирбей, Кошой атабыз бизге намыс алып берет эмеспи. Ооба, чоң керекке жарап, кыргыздын шагын сындырбай, баягы чоң намысты алып берген жери бар. Эми ошол өзүңүздүн айтууңузда, ошол Кошой атабыз менен Жолой балбандын күрөшүн угалы. Баатырлардын касиети колдоп, арбага колдоп, айтканың арбып, келечегиң кең болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул Нурбек Талантбек уулунун айтуусунда Кошой менен Жолойдун күрөшүн уксак, дайым кыргыз элинин келечеги кең болсун, телегейи тең болсун, Манас атабыздын арбагы колдосун. Бар болуңуздар. Кечеги күнү кечинде чыккан актай агыш, чулу бою тарамыш, алакандай эр агыш, аруу бою тарамыш, кайран балбан эр агыш, каруулуу бою тарамыш, кече кыз оюндан калыптыр. Кечеги күнү майдан тала түзүнү Айкөлдөн болуп буйругу, ошондон эр агыш келип калыптыр. Майдан тала түзүндө кече каңгайдан келген атайын бир кереги тиер деп, балбандык жактан ашынган. Мунун балбандыгын көргөндө коркоктор качып жашынган. Кече түктү таман Түкүбай, мунун таманынын чоңдугу. 12 карыш сер экен, мунун оюнуң артык эр экен. Кылым журтуң бүт келсе, кыйшайбай турган эр экен. Мунун эки бетин карасаң, эки даңгы тойгондой. Эй, кечеги күнү эңерегишкен душманын күн жам кылып койгондой. Мунун балбандыгың артыкча болуп жаткан турбайбы, каруу күчү боюна толуп жаткан кез экен. Ошол кезде жанагы Түктү Таман Түкүбай мунун баянын эми сурасаң, кечээ күнү жаш чактан балбандык менен машыккан, бала кезде машыгып, балбан Түкүбай болуп атыккан. Керигинин үстүндө эче сапар окуган, келдесинин өзүнө келтирип өнөр токуган артык эрдин бири экен. Кечээ күнү урган жан киндиги темир китен алып, маңдайы темир маңкуш алып, алып төлөрдүн барына аябай бузук салчу эле. Карынан алганды аңтара тебип ойногон арыстан эрдин бири экен. Мына ошондо Түктү Таман Түкүбай өзү кенип камынып, көк камандай чамынып, көрчү болсоң, жанагы, эй, элирип калган турбайбы. Балбан менен эңишке урушуп бүгүн түшсөм деп беринип калган турбайбы, баштагыдан артыкча энигип калган турбайбы. Сууган деме кайтадан урушуп бүгүн Тамандын желигип калган турбайбы. Чың катыгын буруттун урушуп бүгүн керисем деп, чың катыгын колуна айныбастан берсем деп, жанагы колу менен буттарын саракан мурут жулгандай тандап туруп, жанагы бир бирден терсем деп, аныгын кептү мындай эми кептү урганы балбандык жактан ашынып, күңгүрөнүп, күйлөнүп, эң эле жаман сүйлөнүп, таманың минтип турду эле, карды катуу кылды эле. Айланайын, жанагы анын андай таштайлы кыргыздардын балбаны, кечеги күнү урган жан чыканактай эр агыш. Мына ошондо келгенин жалпы журттун өзүнө эми жарыя гана кылып баштайын. Атаңдын көрү урган жан, э, кыз оюндан бери карай келип калган турбайбы. Акылы баштан баш, акылы мунун баштагыдан артыкча толуп калган турбайбы. Балбандык күчү мурункудан беш бетер толуп калган турбайбы. Бакыт кушу башына конуп калган турбайбы. Кечээ күнү урган жан кечең эңчеге басып бүгүнүп, эренин манас алдына эмеле келди жүгүрүп. Ата кокуй, жанагы Айкөл Манас кабылан ар качандан бир качан балбандын колу тийгенде күлүп ийер алдатым. Айланайын, Айкөлүм каткырып күлүп ийгенде, кара жаак булдурсун булдурсун менен тартса тартып ийгин, так ошондо томукка томукка тартып ийгенде, кара этим кетер ачылып, каным кетер чачылып. Баягы турган Курбанжан көнө боюн басылар, каткырыгым басылып, кайран боюн жазылып, өлбөгөн жерде калышым, өткөрөң уруш салышам. Балбандык жактан бу доңуз кытайлардын баарына өлбөгөн жерде калды эле атаңдын көрү Курбанжан деп, ошондон эр агыш мындай кебин урганы Айкөлүңдүн алдында анаган айтып турду эле. Так ошондон эр агыш жана басып токтобой, муну ошондо Курбанжан балбан күрөш талаага эми жете барганда, так ошондо Курбанжан кечээ күнү Таманга алысыраак турганда айбат берип жүз менен, атаңдын көрү Курбанжан баса берди түз менен, атаңдын көрү Курбанжан ошондо жакын барганы. Кезегиңе алгын деп, так ошондо эр агыш билегин тосо калганы, чап бинектен баягы түктү таман түкүбай айттырбастан алганы, эки шердин экөөсү аркы терки булкушуп, көк кочкордой сүзүшүп, көрүнгөн жердин барысын сүзүшкөнүн карачы. Эй, кийимин кийгендер кандагай, ушу шердин экөөсү, мунун кыймылдары шамдагай, көк кочкордой сүзүштү, кандагайдын барысын туш туш жактан үзүштү. Мына ошондо барысы аркы терки жулмалап, мынча кызык курушту, жалданып турушту. Эй, 2 күнүң 2 түн алышаң албай эки шер аябай аябай күнү куруду. Айланайын жарыктык, кечээ күнүң ырагыш экинчи күнгө толгондо баштагыдан артыкча болбой калды, көрдүңбү? Каткырыгы таш жарып, күлкүсү мунун күн жарып, айланайын, жанагы оңбой калды, көрдүңбү? Ары бери кылтактап, атаңдын көрү кургандан баягың ойноп жүргөн кыздары эчесинен кетпеди. Так ошондо курган жан тамашаны кура албай, өз ушу турган кыргыздын намысын колдон качырып кете турган болгондо, так ошондо түбүнө, чын намыстын түбүнө жете турган болгондон алаңыча болбоду кече күнүң Айкөл шер. Айтканындай бар эле, айланайын жарыктык, кара жаак булдурсун, тарса кулак тундурсун, олбуй кармап алганы, оюнуң агыш өзүнө томукка тартып калганы, эти кетти ачынып, ушу кара этинин өзүнүн кана караганы чачылып, каны сийип шыркырап, так ошондо жанагы агышың жайы ушундай баштагыдан артыкча балбандыгың ашынып, ташып чыгып келатат. Так ошондо жанагы агыштын жайың ушундай, эй, күңүрөнүп күлөнүп, так ошондо ырагыш балбандык жактан ашынып айт дедирип, баягы түктү таман түкүбай, түкүбайдай балбанда ач билектен алганын айландырып, ошол кезде түк тамандай балбанды үйдөй болгон кара таш, кара таштын өзүндө ошондо так ортодон салганың, так ошондо жанагы көргөн адам арманда, көрбөгөн бар жалганда, атаны куйгургандан агыш мындай кылды деп, кызыксыз салып турду деп, кытай журту кыжылдап, бул эмне кылганы? Ушу турган буруттун ашынып чыккан балбаны, биздин чыккан балбанды алып барып алып, чоң ташка эки бөлө жарды деп, элге кылба шылдыңды, чоң ашында салды деп, мына ошентип баарысы чуулдап кирип калышты. Менмен сүйүнгөн кандары дуулап кирип калышты. Алаңгыча болгон жок, Айкөл Манал кабылан күлүп койду жарк этип, муну күн тийгендей бар эле. Айкөл Манал кабылан кар жүзүнөн айланып, кабыландай байланып, кече күнү курган жан күгүм туман көздөнүп, майлаган буудай жүздөнүп, кара чары чолборсу капталынан чамынып, кайыптан акыл табылып, 40 чоросу барысы, ыргылбакка карысы дуулап кирип алышты. Так ошондо барысы чуулап кирип алышты, жапжагыңды кытай деп. Мына ошондо курган жан: «Эй, жыгылган күрөшкө тойбойт», — деп, Айкөл Манал кабылан калың кытай баарына кечеги күнү курган жан ала баштап баарына Айкөлөң айтып ийгенте, бул айтканы кытайга коргошун октой тийгенте, так ошондо кытайлык не кылаарын биле албай, нес болуп жолго кире албай, энтең болуп турганда, эң эле кызык курганда, анын андай таштайлың арбыта бербей көп сөздү, кечеги күнү курган жан катагандын эр кошой, кабылансын дишер кошой, ак сакалын жайкаган, мунун арулугу байкалган, узун сакал жайкалган, урулугу майкалган, атаңдын көрү курган жан ата кебзер кошой. Эми ошондон гана баштайлы, андан ары нары жагы, эй, ырагыш менен түк таман бул экөөнүн бүгүнкү күрөшү мындан бүткөндө. Алдындагы кара жер эки жерге түткөндө, аныңандай таштайлы Көкөтөйдүн ашынан. Андан кийин шан шөкөт эми арбытып сөздү баштайлы. Айланайын, калың журт, кече бай баласы бок мурун, атасынын көк туусун оболоту баштатып, көпчүлүктүн өзүнө жар чакыртып таштатып, жайма көкүл жашайдар, жашайдардын өзүнө жарыя кылып көп айтат, ичинде бугу калбасын. Кайрадан балбандан балбан тандасын, кайран капыр журт менен кыргыздан чыгып балбаны өлбөгөн жерде калсынчы, өткөрүп уруш салсынчы, бакандан бага электен алышсын, балбандарча чалышсын, атаны куйгургандан ач билектен алышсын, ач камандай чалышсын, абалкың өткөн бабанын бүгүнкү күн алышсын. Айланайын, калың журт, деп ушинтип калганда, жарыя кылып алганда, көргөн адам орманда жайма көкүл жашайдар жана туруп барганы ыр ырчулуу ычкыры түпү 40 мунду тебетейи шоктугул, айтар сөзү шоктугул, муну ошондон ырчуңул алдындагы мингени кара жылкы дулдулу, өзү журттун булбулу, жалпы журттун өзүнө күн батыш жаккы тарапка ушу турган жарчылар бөлүнүп алып тарады, бет бет жагын карады, барган жерге жар айтып, жар айтканда шар айтып, калың журттун баарысы дагы да балбан тандасын, өлбөгөн жерде калбасын, ичинде бугу калбасын, балбандан балбан кандасын деп, ошентип калганда, жыкканы байгең алсын деп, жыгылып жаткан балбаны куржалак жатып калсын деп, мындай кептин урушуп, жалпы журттун өзүнө ошондо жарыя кылып жүрүштү. Ошол элдин ичинде күн батыштан бери карай келген эрлер бар экен. Ошол кезде жанагы Барансоз менен Ингиниз итаны журту баш болуп дабырап мында келишти, кызык ашты көрсөк деп жабырап мында келишти. Апырыйка жеринен кара торуң адамдар каптап мында келишти, кара жерди топурак каркыранын түз жерин таптап чыгып келишти. Эй, балбандары дардаңы, элден чыккан эрене, эң эле кыйын берене, каруу жарак барысын жаптап чыгып келишти. Көкөтөйдүн бир ашын ушу бүгүн көрсөк деп, көрүп көңүл бөлсөк деп, эй, эңсеп келди кээ бирөө. Ошолордун баарына жарчылардын баарысы жар чакырып, бек айтып, балбаның болсо канда деп, бачымылдам чамда деп, аныгын кепти салганда, айтып айтып алганда, кээ бирлери шыбырап, күн батыш журту кыбырап, бизде балбан барбы деп, кимди тандап алды деп, балбандыкка биз журттан кайсынысын салды деп, карапайым элдери бири бири менен сүйлөшүп, ошол элдин ичинде соргоктордун баарысы балбандын кандай ташта деп, тойго келип калган соң курсактын жайын башта деп жүргөндөрү дагы бар. Кээ бирөөсүн карасаң, оймогоз бото көз, ойкуштаган кара көз, эң сулууну көргөн атаңдын көрү курган жан, сулуунун артынан карай басышып улукканы дагы бар. Акыры барып бир баланын өзүнө жолукканы дагы бар. Барып барып акыры акылына бир келип солукканы дагы бар. Көкөтөй ашың ушу деп, жарчылардын баарысы жар чакырып калышты. Атаңдын көрү кургандан ошол элдин ичинен. Кыргыздын жайын айтайын, кыргыз журтка аңыр-чуңул, өзү келип жар айтып, менмен деген кандарга, калк бийлеген баягы касиеттүү жандарга алдына келип бүгүнүп, таазим кылып жүгүнүп, айланайын кандарым, бай баласы Букмурун жалпы журттун өзүнө жарыя кептен салды деп, күн батыш журту бир бөлөк, так ошондо жанагы кылкылдаган Кытайдан жана бир балбан шайласын. Кылымдын кыйырларын көп кезген кыргыз журттан бир балбан жана туруп шайласын деп, ошентип калганда, ошол кезде жарчылар топ тобунан айтканда, айтып алар баарысы кабар айтты бир баштан, кайра тартты турбастан. Айланайын, жанагы алар антип кеткенде, калк атасы карыя, кайран кошой олуя, ак сакалы жайкалган, арылугу байкалган, узун сакал жайкалган, улуулугу байкалган, алакай көзү чолпондой, ай кулагы калкандай, батасы журтту байыткан, байкагандын баарысын бай адамдай жарыткан баатыр Кошой Кабылан байланып жаткан эрлердин колун чечкен эр экен, кылым жүздөн артыкча бир жаралчу шер экен ушу Кошой Кабылан. Мунун жайын сурасаң, кече Көкөтөйдүн ашында калк атасы карыя кыргыздан балбан алмакка каршылатып, Кытайдын балбанына салмакка. Эй, чын намысын кыргыздын тый талашып жатып алмакка, бизден балбан чыгар деп Айкөл Манас баатырга ошондо жетип барганы. Айланайын, Манасым, кандай кепти курасың, ким жарайт деп балбанга, кыргыздар ашып шашып баарысы балбан таппай турганда, чын амал курганда, так ошондо Кытайдан кече күнү курган жан, жаш чагынан белгилүү, баатырлыгы артыкча болуп турган эр эле, 90 жылы жер басып тери жыттанган эр жолой, 9000 каман өлтүрүп, эй, кан жыттанган эр жолой, ошол кезде шер жолой кытайлыкты бийлеген кандар менен кеңешип, акылдарын теңешип, шайланып чыга бериптир. Баштагыдан карданып, кар жүзүнөн айланып, шайланып чыга бериптир. Ошол кезде эр жолой, эй, тамакка берсе тойбогон, канча берип жатсаң да тойдум деп айтып койбогон, өткүр соргок бир экен, арбас десе бер баскан, жеткенге жер неме экен. Бирок кээ бирде туруп олугуп, акылы тунук шер экен, айта берсе сөз жетпейт. Ошол күнүң эр жолой камданып чыга бериптир, каршы алганын бурутту чанам деп чыга бериптир. Эй, балбаны чыкса кыргыздын өлбөгөн жерде калышып, өткөрүп уруш салышам. Эй, жаш чагынан кыргыздан кордук көргөн эмеспи, ичинде кеги калыптыр. Ошо кектен алсам деп бүткүл дүйнөң эли келгенде, кайран кыргыз баласын шылдың кылып салсам деп, абалкың өткөн калмактын кегин минтип алсам деп, ичинен жаман күйлөнүп, эңери жаман сүйлөнүп, карланып айланып, кар жүзүнө байланып, жарданып чыга берди эле. Кордук көргөн Манастан жаш чагында бул доңуз. Ошолордун баарына арданып чыга берди эле балбан десе сүйүнүп, эй, чыгамын, чыгам, чыгам деп, кандай балбан болсо да алып барып жерге тыгам деп, көтөрүп ал баягы өскөрүнө тыгам деп, дене бойдон кандарың алмадай кылып сыгам деп, атаңдын көрүп кургандан мунун оолугуп чыга берди эле. Так ошондон эр жолой мунун көрүп турсаң, баягы бүткөн бою дүркүрөп, көнө бою күркүрөп, ажыдардай камынып, алуучудай чамынып, өзүң ашыгып чыга берди эле. Тезирээк балбан чыкса деп шашылып чыга берди эле. Мунун ошондон эр жолой балбан талаа түзүнө кече майдан талаа түзүнө кери карыш бек басып, жолой мында келди эле. Буруттун журтун бир карап, ушу жолойду дайым куруткан куруттун журтун бир карап, эй, балбаның болсо чыккын деп, чыкпай калса балбаның баш байгени бергин деп, байгени бүтүн аламын деп, ошентип калганы мындай кебин салганы. Анын кандай таштайрың келжиретпей жолойду кече күнү кургандан керетиң артык эр кошой, эмиң атаңдан гана кепти баштайын. Уй, кечеги күнү кургандан жашың уккун, карың ук, ак калпактуу жашың ук. Эй, айланайын, калың журт, эмне болуп кетет деп ашыгып турсаң барыңар, атабыз кошой карыңар, эмиң андан кепти салалы, бирин ашырбай да кемитпей аныгын айтып калалы. Атакең кошой кабылан, ой, бизден кандай балбан бар эле, кайсынысын салабыз? 12 кандын барына барысын жыйып ал деме, чет жагынан баягы кече күнү курган жан будай кандын муз бурчак, сакалы мунун бир кучак, атаңдын көрү курган жан, эй, орто чаткан жер деген ой энердин бир деген, ошол жерге барганы обдулуп сөзүн салганы. О, сен кандайсың балбанга, о, тиги дүрүс ук жолойду көтөрүп жыгып алганга, абалкың өткөн бабанын ушу намысын колдон алганга, эй, деп ошентип калганда, көк ала сакалы муз бурчак көшүлүп жатып койгону, болбой моюн толгону, болбой жаткан бир кезин айттырбастан билиптир. Чыкпаса чыкпай коет деп, атакең кошой кабылан андан ары жүрүптүр. Кече күнү кургандан, эй, казактардын көкчөсү, эмиң ошондон кепти салалы, казандай болгон өпкөсү, атаңдын көрү кургандан саймалуу калпак сарышым, шалдыркан кисе байланып, жоо жарагын шайланып, колунан келбей турган иш болсо, эй, кыламын деп шайланып, оолукканын бири экен. Муну ошондо казактан, казактын журту биз бөлөк, казак жака барганда каалап кебин салганда, эй, казактардын көкчөсү, мунун жайын сурасаң, аныктап айтып берейин. Түп атасың алаштан, керегеси жыгачтан, тарысын таштай актаган, жөнөкөй жүргөн кыздарын ай күнгө теңеп мактаган. Эй, казактын жайы ушундай, Сары Арканы жер деген, эй, сансыз казак эл деген. Кече күнү казактан эң мыктысың эр көкчө, эр көкчөнүн өзүнө катаган кошой атабыз, барган жерин жалпыга аныктап айтып жатабыз. Атакең кошой барганы, эй, кече күнү эр көкчө капырдан жолой чыкты деп, намысың болсоң алгын деп, казактын да кол намысын кетирбей, ушу бүгүн алгын деп, ар качандан бир качан мактанасың каласың. Эми сен бул балбанга чыкпай, эр көкчө, кантип эле каласың? Күрөшүп жыгылып алганга сен кандайсың деп айтып, аныгын кепти көп айтып. Айтып турган кезинде кечээ күнү эркекче мына мындай кеп айтып, жаш чагыман мен өзүм Манас менен бир жүрүп, ушу жолой капырга кечээ кең Алтайдын түзүндө аттанып жетип барганда, бир беттешип алганмын. Атаңдын көрү кургандан өлбөгөн жерге калышкан. Бир беттешип алганда, мени андай кылып чайнаган, эки көзүм жайнаган. Жанагы менден кичүүң эр Манас жашы кичүү болсо да, улуктугу бар эле, аалам журтту уй кылган. Мунун кырандыгы бар эле, калктан чыккан артыкчы чыгандыгы бар эле. Ошо Манас кабылан ушу жолой колунан өзү куткаргандан куткарып, ушу менин алды эле. О, муну ошондо курган жан. Ошол күндөн бери карай Жолой деген ушу капырды, Жолой деген атын укканда көнө боюм дүркүрөп, бүткөн боюм күркүрөп, эй, дажалды көргөн немедей тушчу жакка зиркиреп, денемден каным качканы деп. Ошондо жанагы ушу Көкөтөйдүн ашына Жолой келет дегенде уктабастан калганым. Эй, 2 күнү бир жерге жатпай чыгып келатам Жолойго каршы чыгууга. Атаңдын көрү кургандан ойлонбодум барышты. О, Көкөтөйдүн сан дүйнө болгон байгесин ушу балбандан чыгып алышты деп, ошентип калганда, мындай кебин салганда, ата казак баласы, эй, мактанганың бекер деп, атаң Кошой кабылан андан ары жетер деп. Эй, кечээ күнү урган жан эштектерден жамгырчы татардын журту бир бөлөк. Ошол журтка бар деле Айкөл Манас баатырдын ушу турган жамгырчы баатырыңдын тайкеси, тайкесинен айталы. Ушу турган жамгырчы жаш чагынан бул өзү балбандык жактан ашынган. Жамгырчы келет дегенде жанагы жүргөн жаш балдар тутушка качып жашынган. Артык эрдин бир экен. Кечээ күнү курган жан тел кылуу, тел кызыл оозун буруп тур, теминип келип туруп тур. Муну ошондо курган жан кайран Кошой астында аныгын кептин урганы, айтып турганы: ушу Жолдой баатырга чабыша берген менен ал жетпейт, алышкан менен ал жетпейт, чабышкан менен Жолойго чама чаркым чак келбейт. Эчеңер менен салыштым, аныгын айтып кетейин, кетпегенде нетейин, айланайын, абаке, ушу Жолой капырга ушу бүгүн бара албайм деп. Ошентип жамгырчың аныгын кепти салды элең, аныгын айтып кетейин, кетпегенде нетейин, андан ары токтобой катаган Кошой атаңыз кечээ күнү курган жан көк бөрү баштап күн батыш журттун эзине атаңыз жетип бар деле, каалап кебин салды эле. Эй, Айкөлдүн досу көк бөрү, көк жар эрдин жөкөрү, сен кандайсың балбанга? Тез семирип кеткен Жолойдон чындап намыс алганга, өлбөгөн жерде калганга, ушу чоң аштын өзүндө сан олжого таң канганга деп. Ошентип калганда дегдетип кепти салганда, делирип турган көк бөрү чыкса чыгып коем деп чыккан жерден Жолойдон барып түз эле барып соем деп, аркы терки курам деп умтулуп турду. Карачы, ушуну менен беттесем, аркы терки салам деп ишенип жаткан кыргыздын абалкы намысың бүгүн алам деп, көк бөрүң айтып турганда, мындай кептин урганда, атаң Кошой кабылан андан ага токтобой, мунун ушу турган көк бөрү, Айкөл эрдин жөкөрү, бул урум журтун бийлеген. Артык кандын бир экен, кан башы менен майданга түшө турган шерби деп. Андан көрө, көк бөрү, ушу сен барсаң майданга, кытайың ушак кылбайбы, балбаны калбай калгансып, канын кармап берди деп, калабаң ушак кылбайбы? Кытайың эмес, бул күнү эртеңки калган урпакка кылымдын баарын ушак кылып жебейби? Эй, кече балбаны калбай калгансып, көк бөрүдөй канын гана кармап берди дебейби? Кыргыздын шагы сынбайбы, а чиркин көрө албаган душмандын ошондо көөнү минтип тынбайбы деп, ошентип батаңыз андан ары токтобой, кечээ күнү курган жан Мамбет менен Кожошко, көк коён менен балбанга, калктан чыккан дарданга атаңыз жетип барыптыр. Эй, кечээ күнү курган жан көк коёндой балбаның 16да жашы бар, артында айдар чачы бар. Эй, баягы эненин сүтүн оозунан ушу кете элек. Эй, эрем менен салышып, эзилишип өтө элек. Ушу турган көк коён басып барса жолойго, басыгы күчтүү доңойго, өлбөгөн жерде калбасын, колтугуна бек кысып, жаш чагында жайратып, кырчынында кыйратып, күнжам кылып койбосун. Эй, уйган чаңга кире элек, уруштун узун биле элек. Кечээ күнү урган жан кара чаңга кире элек, кагыштын жайын биле элек, көзү чаңга толо элек, көсөмдүк кылар убагы мунун боло элек, көк жалдык кылар убагың. Кече балбан күчү толгондо, бүгүнкүдөн артыкча, дагы ошондо болгондо, сен түшкүн деп балбанга, ошондо айтам: кулунум, азырынча көк коён сабыр кылып туруң деп. Мына ошондон эр кошой бүткүл кандын баарысын арбып тарбып, базарыктык сыдырып чыга бергени, атаңыз кошой кабылан үч каркыра боюнан, эй, үкүрүчүнүн оюнан, үч капкактын боюнан. Эй, далай канды сынады, бир да толбой купулга, атаң андан өткөнү кээ бирлерин бек көрүп. Мына ошондо балбанын калктан чыккан дардаңын мунусу барса балбанга, баягы баатыр жолой кабылан нан чайнаган немедей чайнап кетет деп айтып, кээ бирлерин жактырбай, балбандык жакта бактырбай, кээ бирлерин жолотпой, ары баргын деп айтып, кээ бирлерин бек көрүп, 2 күнүң 2 түн балбан таппай, кыргыз журт чын амалы куруптур, амалы куруп туруптур. Ошол кезде жанагы катаган кошой атабыз Айкөл Манас өзүнө ошондо жана жетип барганы, Айкөл Манас кабылан дөөлөттүн дөсүнөн, кылым журттун баягы сыймыктун жөөсүнөн, айкөлдүктүн алпынан, аалам журттун жалпынан бүткөн Манас эмеспи? Кал алдыңдагы кара жер бул ыйыктыгынан түткөн эмеспи? Кече баатыр Манас кабылан адамзаттын тунугу, аяламдын улугу, ошо Манас кабылан кабыландай чамынып, чородон анык кеп угуп, кыргыз журттун өзүнөн жолу каткан жолойго балбан таппай калды деп угуп, балекет сөздү көп угуп, кар жүзүнөн айланып, кабыландай чамданып, кайра Манас көй кашка балбан таппай калганга канда болсоң арданып. Бул эмне окуй деп Айкөл Манаска булан мына минтип турганда, кече күнү курган жан катагандын кан кошой акырын басып, жай басып, эй, согончок жерге тийгизбей, табышты катуу билгизбей, Айкөл Манас алдына өзү жете барыптыр. Айланым Айкөл Манаска булан, күлүп койсоң, жарык кетип, күн тийгендей көрөбүз, күңүрөнө сүйлөсөң, күптүү болуп өлөбүз. Кабыла Манас төрөбүз, карайтып сүйлөсөң, кар жаагандай көрөбүз. Кан күн карайтып сүйлөсөң, жүрөк чыгып өлөбүз деп, ошентип бир кошой аныгын кепти салганда, айланайын, жанагы катагандын эр кошой мындай кебин урду эле Манасыңдын алдында, маани менен баарысын аныгын айтып турду эле. Бүткүл журттун баарынан ылайыктуу балбанды таппай калдык деп айтып, мына минтип турду эле. Айкөлүң Манас ойлойт, ичинен гана сызып ойбойлойт: ушу жолу каткан жолойго өзүм барып түшкөндө, айттырбастан аламын Көкөтөйдүн Самбайге. Ой, ушуң айттырбай билип табамын, эртеңки күнү чоң тойдо, эй, эрендер чыккан эр сайыш, эр сайыштын өзүнө капырдан чыгат баягы калаба салчуң эр Коңур. Коңурбай чыкса, Кытайдан Коңурбайга түк келер, чама чаркы чак келер, кыргыздан жалгыз мен болуп деп, ошондоң Айкөлүң ичинен сызып турду эле, айттырбай кебин урду эле. Айкөлүң минтип ойлонуп, алмадай баштын өзүнөн 6000 сана бир келип, томуктай болгон башына ашык эмес, кем эмес, 91 сана бир келип, атаңдын көрү курган жан толгонуп Манас турганда, кечээ күнүң эр кошой олуя чалыш эр кошой, эң айттырбастан нерсени билген кошой эмеспи, көзүн табып ар жолдун кирген кошой эмеспи, балбандык жакка келгенде менмен деген эрлерин, касиеттүү шерлерин эч жүрөгүн моминтип тилеген кошой эмеспи, тайманбай кирип балбанга жүргөн кошой эмеспи, балбандык деген өнөргө жаш чагынан машыгып, балбан кошой атыгып көнгөн кошой эмеспи? О, ушу турган балбанга, балбандык деген өнөргө бар убакыт барысын бөлгөн кошой эмеспи? Кечээ күнү кургандан Асакең кошой кабылан Айкөл Манас баатырдын ичинен ойлоп жатканын сыртынан билип калыптыр. Эй, айланайын, Манасым, ушу жолу каткан жолойго бир өзүң түшүп барганда, эй, кылымдын баары ушак кылып жебейби, жалгыз гана Манасты балбанга салды дебейби? Эртеңки күнүң эр сайыш, эр сайышка келгенде, капырлардын Коңурга айба турган доңузга жалгыз түшчү бир өзүң, ошо Коңурбайдай баатырга кайрадан өзүң түшкөндө, кайрадан ушак кылбайбы? Эй, татай көтөк нетти деп, ушуң ала тоону жер деген кайран кыргыз баласы Манастан башкаң эч кими жок экен деп кеп айтып, жоругу көп күчтүү кеп айтып, жоболоң төлгө салбайбы? Кайран кыргыз баласы басыгып жүрүп баарысы муну ошондо Кытайга өлбөй көрбөгөн күндү көрбөйбү? Кыямат күнү болгончо кылым журттун баарысы ушак кылып жебейби деп, ошентип эр кошой айттырбастан Манастын, эй, ичинен ойлоп жатканын мына мындай салды эле. Айкөл Манас кабылан, эй, күлгөндүн сырын билбеген, кылая багып күлбөгөн, күңүрөнүп сүйлөгөн Айкөл Манас кабылан так ошондо жанагы көктөн тилеп жатканым жерден бүгүн келди деп. Эй, тилекти Кудай берди деп, мына ошондон эр кошой, эр кошойдун өзүнө айланайын, абаке, өзүң түшүп барганың ушу бүгүн канаке, балбандык жактан бир өзүң ашынып жүргөн шер эле деп, ошондон Айкөлүң аныгын кептин урду эле. Айланайын, абаке, ушу жолу каткан жолойго өзүң түшүп баргын деп, ушу жолу кыргыздын 90 жашка барсаң де, тодоюн кыргыз элиңдин чын намысын алгын деп, дагы ошондо жанагы Чыңшанын уулу Жолойду чаңга башын тыккын деп, чама бүгүн чамындырбай жыккын деп, мына мындай кеп айтып, айбат берип, бек айтып, Айкөл Маналга улан мына минтип турду эле. Ошол кезде эр кошой: «Ой, макул, макул, макул», — деп, айланайын, Айкөлүм, ар айтканың акыл деп, айтканың бизге накыл кеп деп, ошондо бир кошой: «Айтканым макул, алганы күрөшмөккө жолойго камданып калганы, эй, кечээ күнүң эр кошой кийгени кийип жүргөн кандагай 60 теке терисе, кечээ күнүң эр кошой өзүнүн зайбың Аруке жасап берген кандагай 60 теке терисе, кылдыраман эмени кийип түшүп барганда, баягы балбандыкчы балбандыгы мыкты эле балбан Жолой капырай, атайын кылып ушуну кандагайдан албасын, кылдырама кандагай туш тушунан үзүлүп, кайран абан кошойдун абийири минтип айрандай ачылып калып жүрбөсүн. Эй, ошол кезден абийири минтип айрандай ачылып турсаң, абаңдын абакең ажалдан гана мурун өлбөйбү, кайра келбес чын жайды абакең эле кошой көрбөйбү, кайран душман баарысы ошондо каткырып эле күлүп жүрбөйбү. Мына минтип кеп айтып, аныгын кепти көп айтып, катаган кошой атаңыз мына минтип турду эле. Эмне керек экенин эрениң Манас кабылан аны муну кылганча, сөз аягына чыкканча, ачып көздү жумганча, айттырбастан билгени, ошол кезде эр Манас оң кашын серпип ийгени, ишарат кылып ал деми, оң кашын серпип кал деми, кашындагы ажыбай, о, аргын кандын ажыбай, ача сакалы, кызыл жүз, аймаң бетте нурлуу жүз, ушу турган ажыбай буга ишарат кылып, Айкөлүң белги берип жатканда, айттырбастан билгени, кечең Айкөл Манас орунда кабыл алып, баатырын колуна алып оруна, «Макул, макул, макул», — деп, айтканың эки болбогон, айтканың эки кылган жан, эгерим экиң оңбогон, жардыгы жалган болбогон, жардыгын эки кылган жан, бул жалган дүйнөнүн өзүндө эгерим эки болбогон. Так, ошондон ажыбай мунун жайын сурасаң, 60 уруу тил билет, ааламдагы бүт тилдин айныбастан баарысын артык билген ажыбай, ажыбай жайың ушундай. Эй, кечээ күнү жанагы 26га келгенче илимден башын албаган, изденип ажык албаган, ар өнөрдүн баарысын алмадай баштын өзүнө кабат кабат окуган. Эй, ар өнөрдүн баарына ушуң ажекең өзү чокуган, ушу турган ажыбай алдыңдагы кара жер, жердин тилин билүүчү, жер үстүндө топурак, эй, мунун тилин билүүчү, анын үстүн карасаң, жайкалып өскөн жарыктык гүлдүн тилин билүүчү, асмандагы жаркыраган күндүн тилин билүүчү, анын бери жагында түндө чыккан арубак айдын тилин билүүчү, эй, ысыгы мени кайнаткан, эй, жайдын тилин билүүчү, алдыңдагы кара жер, кара жерде кара таш, таштын тилин билүүчү, күн батышта капырай кызыл баш менен кара баш, анын тилин билүүчү. Баран менен инглиз, италы менен жарыктык. Мунун тилин билүүчү арабтын журту чөлдө бар, аяттын журту көлдө бар. Ар канча кызык ушулар тилин билүүчү Айкөл Манас кабарын айттырбастан ар жанга алдын ала бир өзү ар дайым айтып ийчүсү, айттырбастан жарыктык ар канчаң ишти билчүсү Айкөл Манас баатырдын элчиликте жүрчүсү, көк жал Манас баатырдын ар качандан тилчүсү. Ушу турган Ажыбай карт күрөңдүн өзүнө камчы коюп катыра, кара сандынын өзүнө кайра кайра матыра. Так ошондо Ажыбай токтолууга жарабай, тоо жакты карабай, ээрчиткени чалыбай. Кечээ күнү кургандан үч капкактын оюнда беренин Манас ордосу калга темир сомгалай, салтанаты бир далай. Босого кармап турчусу 500 жигит бир далай, ууктарын кердирген ар канча кызык барыздын боз үй менен бердирген. Айкөлүңдүн ак ордо, ак ордонун өзүнө шашылып жажы барганы муну ошондо жанагы Айкөлүңдүн ак ордо ак менет менен тыштаган. Кечээ күнү курган жан ар канча кызык баштаган, ууктардын барысын 90-90 түрлүү сырдаган. Кирип барса ордого, ушу Айкөлүңдүн чоң ордо күңгүрөнүп ырдаган, кирген жандын баарысы кокуй жаным деп эң эле жаман жыргаган. Артыгыраак бул ордо ошо касиеттүү чоң ордо Кабылан Манасыңдын чоң ордо, зор ордо, ошоң ордосуна барганы актамаган кылайтып, акырын сүйлөп мунайтып. Кече кара сурдун сулуусу, нур бүткөндүн нурдусу, кайыпкан кызы Каникей, Каникей чыгып буралып, ак тамагын кылайтып, чегин булайтып, кашкая басып сурданып, ак маралдай маңкайып. Эй, кечеги күнүң энекең сүйлөр кептен эринип, сүйлөсүндөй керинип, айтар кептен эринип, ак маралдай керилип. Кече көнчөгүндө чачпагы аркы терки шалкылдап, кайран энең Каникей ээрчиткени 40 келин жандап барың алыптыр. Алдынан чыгып ажынын энекең тосуп калыптыр. Мына ошондо энекең баягы күнү кечинде ушу көкө арнап жүргөн атайын абасы кошо өзүнө атайы кылган кандагай, кандагайды көтөрүп, кайран энең Каникей кайта кайта жөтөлүп. Ушу турган кандагай, кандагайдын бир өзүн кесең Ажыбайдын канжыга, канжыгага капшырып, аманат кылып тапшырып, балбан күрөш дегенге кечең абакем кийип чыксын деп, кечең ушу турган жолойду көтөрүп жерге жыксын деп. Кыз да болсо энекең, аял да болсоң энекең, мунун кайрат берип туруптур, эркектерден артыкча айбат берип туруптур. Ошол кезде энекең Ажыбайдын өзүнө так ошондо капшырып, кайта берип тапшырып, айланайын Ажыбай, абакемдин өзүнө аманат кылып бере ар кылгандын баарысын аныгын айтып келе деп ошентип калганда, кечээ күнү кандагай, кандагай алып турбады аттын оозун бургана, эки тизген бир чылбыр эми колго алганы, олбуй солбуй теминип, ок тетири чапкылап. Кечээ күнү Ажыбай ашыгып кире берди эле, тезирээк жетип барсам деп. Кечээ күнү кургандан карт күрөңдөй булданды, аркы терки чапкылап, шашылып кире барды эле. Айланайын жанагы кечээ күнүң Ажыбай эми жетип барганда, муну эки чекесинден тергетип, айланайын жанагы эсен жердин баарын басыптыр акылынан Ажыбай.